Үч түрдүү дуба бар. Ошол үч түрдүү дуба кабыл боло турган дуба, эч кандай шек болбош. Ай, кабыл болуп калар бекен, ай деп, жок, андай эмес. Шек болбостон, гарантия, сөзсүз түрдө кабыл боло турган үч түрдүү дуба бар дейт. Биринчиси да'ватул валиди, атанын же эненин саңа кылган дубасы. Атанын же эненин саңа кылган дубасы, бул сөзсүз түрдө кабыл болот. Кат'ий назар, атаң арак ичип атабы, башкабы, атаң намаз окуп атабы, жокпу, атаң акмакпы, акмак эмеспи, айырмасы жок, ал ата болгон үчүн эле дубасы кабыл боло берет да. Мага келип дем салып бериң балдарыма деп неме алып келишип, мен айтам: «Эй, сен өзүң дам салсаң өзүң балаңа», десем, «Мен молдоке эмесмин да», дейт. «Аял киши кантип дам салсын?» дейт. Илгери дам салчу эле го биздин апаларыбыз дейт. Аллах, Аллах деп бешик терметкенде, кийин алле деп бөлүп алганбыз биз. Ошол Аллах деген үндү угузуп, Аллах, Аллах деп дам салчу эле го. Ошол дамың сенин дубаң. Молдо дам салып атканда тезирээк бүтүп, чөнтөгү төпөйүп турабы, жокпу, берген пул 200 сомбу же кызарып 500 сомбу деп, ошону карап туруп дам салат. Биз молдобуз, билебиз да кантип дам салып. Ол көйнөгүн карайсың, эскирип калганбы, жаңыраакпы, жакасы кырылган эмеспи, кандай, түзүк эле пул чыгабы, жокпу деп, ошону карап дам саласың да. Эне антип дам салбайт да. Эне балам айыгып кетсин деп дам салат. Ошон үчүн миң каары болсо дагы, өзүнүн апасы Ыхлас сүрөсүн, Фатихасын дам сала турган болсо, аныкы кабыл болот. Себеби мунун дубасынын ичинде мээрим, ырайым, шапкат, сүйүү, анан дубасы кошулуп камтылынган. Ошон үчүн айылда кампирлер жоюп жиберет го. Бул эне чалдан жойгонду көрө элекмин мен. Апалар жоет, апаларда мээрим бар. Алар төрөгөн. Аларга баары бир, кайсы бала болсун, бала болсо эле, алар мээримин төгө берет да. Бирок өзүнүн баласына көбүрөөк төгөт. Экинчиси да'ватул мусафири, мусапырдын дубасы. Мусапыр бечара, үй алыс жерде, туугандары алыс жерде, түртүп берсең жакшы чыгып кетип, ыйлагысы келип турат, кете албай турат, кыйналган, жүдөгөн мусапыр. Ошол мусапырдын дубасын алып калыш керек. Эң жакшы мусапырлар дагы барчылар. 40 күнгө башка гана педал жаматта жөө чыгып, рюкзагын асынып, бир лөлү лөлү болуп кетип аткан дабачыларды көрөсүң. Ашулардын дубасы автомат кабыл болот. Ошол дааватчылар келсе, мантыңды бышырып, самсаңы бышырып апарып берип, дуа кылып койгула десеңчи, дубасы жаман кабыл болот. Алар таарат жок жүрбөйт. Тахажжудка турушат. Кылган эмгеги менен сага ыйман кесип жүргөн адамдар да. Ошондон үйүңө чакырып икрам кыл. Үйүңө кирбес, апарып берип икрам кыл. Жеткизип кой машинең менен. Печкасын жагып бер, башка кыл. Мечитке келсе урмат кыл. Айса чакырганда көрүп кел. Ушундай бир убакыт өткөн, атаң дагы, апаң дагы, чоң атаң дагы, чоң энең дагы айтпаган сөздү ошондон сага айтып, Кудай тааны деп айтып атышат. Англисче окусаң, пул төлөп окуйсуң. Кытайча окусаң, кытай тили кимге кереги бар, бака жегендердики. Ага дагы пул төлөп окуйсуң. А бул сага бесплатный, үйүңө келип, эшигиңди тыкылдатып, Кудай таанып коюңузчу, ла илаха илlallah айтып коюңузчу деп бечара келип атат. Ушунун дубасы кабыл болгондо, кимдин дубасы кабыл болот? Сурап калышуу дубасы. Ва да'ватул мазлуми, мазлум, зулум, кордук көргөн, кордук жегендин дубасы. Көп адамдар түрмөдө жөндөн жөн жатышат. Көп адамдар жөндөн жөн алданып калган. Көп адамдар жөндөн жөн кагып силкесиң. Көп адамдар жөндөн жөн эле кордук көрүп, зулум жеп, мазлум болуп атышат. Ар ким өзү билет. Кээ бирлер калп эле мазлум болгонун көрсөтүшөт, бирок чындыгында өзү күнөөкөр болгон. А бирок чындап мазлум болгондор, булардын дубасы кабыл болот. Этият болуңlar. Бирөөгө зулум кылбай этият бол. Кээде үйүңү салып атканда чек арадан өткөрүп саласың, кийин эй, өтүп кетиппиз, билбей калып, астагфирулла дейсиң. Тигиге зулум кылдың, жерине кирип кеттиң. Уюңу айдап кетип атып, секин бедесине киргизе бересиң дагы, эй, кирип кетиптир дейсиң. Өзүң айдап бересиң, кир иштеп чыксын деп. Же жылкыны түндө бедесине кое бергенсиң, бошонуп кеткен турбай, калп эле ушуп балаңы сөгүп коесуң. Бирок сен тигиге зулум кылдың.